көбөйүп баратат да, а биз иштеп эле жүрдүк, баарыбыз эле. Кетип кала албайсың, жөтөлдүм, температурамды өлчөсөм эле 37,3 болду. Слабость болду, боль грудной клетки, далым ооруду, чалканган жатсаң вообще өпкөң кысылып дем ала албайсың. Мен өзүм оорусам оорую, семьям жукпас экен деп стрессте болдум да. Контактныйларымды жашырбай бүт айттым. Болгон контактныйларым штопаларга да жукпасын депчи. Дем кысылып, удушье дале бар, туруп туруп элем да, удушье болосуң, адышка болосуң, куйрук басса. Бирөөгө жолуксаң делечи, бул ковид болду эле, ушу мага да жугуп калабы деп аткан сыяктуу болгонсуң. Мындай алысыраактан учурашып, ушундай болуп калат экенсиң өзүңчү, өзүңдү өзүң мындай бөлүпчү. Обществага барганда өзүн кандай алып жүрүштү билип эме кылса, мындай оору мынчалык көбөйбөйт беле. Тяжелый форма менен ооругандан кийин уже өпкөңдө фиброз калып калат окшойт да.